Мекен айырмасын тарткыла. Менин атым Болот. Жакшысыңарбы? Менин атым Бедер Болот, 18 жаштамын. Сүрдөбөйбүз. Жок. Бүгүн биринчи жолу сүйлөп атабыз, э? Иә. Буга чейин интервью бергенсиңби? Буга чейин кичинекей кезимде интервью бергем. А так каяк? Каякта окуйсуң? Азыр окубайм, иштейм, только иштейм. Келиңиз, сиз. Саламатсыңарбы, менин атым Ансари болот. Мен жетинчи класска быйыл көчөм. Бирге жүрдүк бир талай, ал күндөр бир калай. Азыр жоксуң жанымда, эңсеп жүрөт кыйнада. Ата, апа, мен сиздерди абдан жакшы көрөм. Бүгүнкү концерт сонун өтүп жатат. Сиздер эң негизгиси жакшы маанайыңыздар менен ырдап бериңиздер, тигил жакта өзүм көзөмөлдөп турам. Жамгырдай жаанда калып, гүлдесте кармап алып, тиги келе сонун келе жатканын карачы. Кызыл гүл, кызыл гүл. Кызыл гүл. Бирок ал ырды бүгүн ырдабайт экен, «Айлуу түн» деген ыр. Ата, бирок ырдап кое берсеңиз болмок.